Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассалому алейкум, Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө жума, жумаңыздар маарек болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Бүгүн жумага ушул Нургазиев каналын бойлоп кайттык эле. Мынакей, суу бар экен. Бир нерсеге көзүм түшүп калды, ошону мен чагылдырайын дедим. Кимдир бирөөгө жетип барса, чоңдорубузга, же буларды таңкыт кылыш же бир жаман көрүш максатым жок. Мынакей, сонун скамейкалар болуптур, ар бир скамейканын жанында урна. Бул өтө сонун болуптур да. Кайсы жергече уланат, көрөйлүк эми. Мынакей, караңыздар, өтө сонун, жаман эмес, жакшы, кудайга шүгүр. Бирок ушундай өткүнчү эл баса турган жерге дейм да. Ушул да жөн эле адамдар мына пүлгөнчү, биз мына мыйман катары бүгүн эле бастык да. Ушул эч ким баспаган, отурбаган жерге ушул зарыл беле дейм да. Андан көрө ошол Кадамжайыбыздын район центриге, жакшы жерлерге, мейли, бул жерге да керектир, бир эки үчөөнү алыс алыс коюп туруп, ушунча расходду ошол жака жылдырсак, кандай болот, а? Кантип ойлойсуздар? Ал жерде деле бар, жок эмес, бирок дагынан болсо жакшы эмеспи? Эмне деп ойлойсуздар, а? Ой пикириңиздерди комментарийде калтырыңыздар. Мен Халиков Тажимахаммат, жеке блогер, өз оюмду айттым. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Ушул жерде бүтөт экен. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Мен айтайын деген оюм, сунушум, ой пикирим: мына мына жерлер көрктөнүп, акимчилигибиздин жаны, мына Молдо Исаков болуп аткан Асан уулу эстелиги, парк сыңары болуп турат да. Акимчилигибиздин алдыда, акимияттын алдыда отургучтар бар. Бирок ошол парк сымал болуп турган жерде эс алып отурайын десе, эч кандай отургуч жок. Мына жери бир аз көктөндүр болуп турат, бирок мынабу куруган жерлер. Мынакей, мына ушул жерге жанагы каналдын боюда ар бир жарым метрге бирден стол, бирден мусор коюлган ящиктерди аралатып аралатып, арасынан алып келип, алып келип, ушул жерлерге, мына жерге бирөөнү орнотсо болот. Тиги жерлерге, мына жер мына какшып жатат экен, ушул жерлерге орнотсо болот экен. Бул менин сунушум, урматтуу жетекчилер, жаман көрбөңүздөр. Негизги ушундай жерлерди көрктөндүрүп, ал жерде ашыкча эле болуп турат экен да. Ашыкчасын алып келип, бир 5 метр, 6 метрге же 10 метрге бирден аякта калтырып, калганын мына жери, мынакей, биздин жүзүбүз, паркыбыз деп коелу, ушул жерлерге орнотуп койсо жакшы болот. Менин сунушум, урматтуу көрүп аткандар, буга дагы ой пикириңиздерди комментарийиңизде калтырыңыздар. Мына ашканаларды скамейкасында отурса, эми буларга уруксат бербесе керек. Ушул жерге жылып келип столдор орношуп калса, элге дагы пайда, акимчиликтин, жетекчиликтин жүзүгө дагы жакшы деген ойдомун. Бул менин жеке оюмду, өз сунушумду айттым. Аткарган инсандардан Алла ыраазы болсун.